Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку кеңеште мыйзамсыз иштерге аралашкан депутаттардан тазалоо иштери жүрүп жатканын билдирди. Бул тууралуу ал 17 апрелде Шамалды Сай шаарында чегара кызматынын кызматкерлерине 67 батирлүү жаңы көп кубаттуу үйдүн ачкычтарын тапшыруу иш-чарасында айтты. Парламентке жалаң эле коррупционерлер жана алардын туугандары келбеши керек, келгендерин тазалап атабыз. Мындан кийин да ушундай болот. Акыркы убакта парламенттен 5-6 депутат кетти. Алардын көбү мандатын өз ыктыяры менен тапшырды. Себеби биз аларга өз ыктыяры менен кеткенге мажбур кылып, мыйзамсыз иштерин көрсөтүп атабыз. Ал эми кетпегендерин же мыйзамды бузгандарды жоопко тартып атабыз. Мунун баары мыйзамдын чегинде жүргүзүлүп жатат, деди ал. Жогорку бийлик органдары, президентибиз баш болуп, күнү-түнү иштегени менен ылдыйкы слойдогу, ушул орто жана ылдыйкы деңгээлдеги чиновниктер иштебей атасыңар. Эгерде иштебесеңер, жоопкерчилигиңер каралат. Иштебесеңер, орунду бошоткула, элге кызмат кылам деп, чуркап иштейм деген адамдар келип иштеш керек. Жөндөн жөн орунду кармап отуруу болбойт. Укук коргоо органдарынын жер жерлердеги башкармачылыгы, мына ошол эле Жалал Абад облусунун жаңы начальник УУДУ келдиңиз, туурабы? Сиз полковник Асанов, Жалал Абад облусунун прокурору, Жалал Абад облусунун ГКМнын башчысы, так бардыңыз да. Жумуштарды катуураак жүргүзүп, жеке проблеманы чечкенди токтоткула. КМК төрагасы Камчыбек Ташиев аткезчилер менен кошулуп алып, иш алып барган чегарачыларга катуу чара көрүлөрүн эскертти. Ал УКМКнын чегара кызматынын Жалал Абад облусундагы башкармалыгында чегарачыларга батир уна тапшыруу аземине катышкан. Иш-чарада Ташиев кээ бир чегарачылар аткезчилик кылгандарга кошулуп жардам берип, мыйзам бузуп жатканын белгилеген. Былтыр быйылкы жылды кошкондо 10 чегарачы жоопко тартылып, 10 чегарачы кызматтан кетти. Себеби аткезчилерге кошулуп алып, алар менен чогуу иш алып барган. Мындай болбош керектеген кулагыңарга жакшылап түйүп алгыла. Эгер ушундай иштер дагы кайталанса, катуу чара көрөбүз, деген ал. Ал баңгизат сатып, коомду булгап жаткандарга каршы да аёосуз күрөш жүрөрүн кошумчалаган. Мына ушуну кулагыңарга түйүп алгыла. Мындай болбош керек. Эгер да ушундай боло бере турган болсо, биз чараны колдоно беребиз. Мындан ары да катуураак чара колдонобуз. Вовлечённость военнослужащих, погранслужбы, контрабанду. Это самая большая беда в данный момент. В рядах наших военнослужащих. Поэтому, уважаемые командиры, я вам еще раз напоминаю, что вы также совместно со своими подчиненными будете наказаны. Камчы Көлбаев менен Раим Матраимовтун активтери аукционго коюлду. Кешерүү жария мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча мамлекеттик агенттик чыгарды. Жалпы жөнүнөн 10 объект коюлду. Эң кымбаты Ош шаарындагы турак жайга кирбеген имараттар болуп саналат. Анын баштапкы баасы 149,8 миллион сомго бааланды. Дагы бири Чолпон атадагы 142,7 миллион сомго бааланган жер тилкеси. Эң арзаны 5 миллион сомдук Оштогу 2 бөлмөлүү батир. Арыздарды кабыл 29 апрелде аяктайт. Президент Садыр Жапаров келечекке салым мамлекеттик балдар депозитин киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койду. Максаты томоло жетим калган балдардын өнүгүүсү үчүн шарттарды түзүү. Алардын ден соолугун, турак жай шарттарын жакшыртууга жана билим алууга укуктарын камсыз кылуу болуп эсептелет. Жарлыкка ылайык 1-июндан тарта Кыргызстандын аймагында жашаган томоло жетим калган ар бир балага Айыл Банк Ачык Акционердик Коому келечек салым мамлекеттик балдар депозити киргизилет. Бул депозиттеги акча каражат тарын бала 18 жашка толгондон кийин пайдалана алат. Өз тандоосу боюнча ден соолугун, жашоо шартын жакшыртууга жана билим алууга жумшалат. Республикалык бюджеттен келечекке салым мамлекеттик балдар депозиттери жыл сайын толукталат. Өкмөт балдар депозитин ачуу толуктоо жана каражаттарын тескөө тартибин бекитет. Ар бир бала 18 жашка толгондо 500 миң сомдон кем эмес акча төлөнөт. Жогорку кеңештин 4 апрелдеги жыйынында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Томолой жетим балдарга 18 жашка толгондо 500 миң сом төлөнөрүн айткан. Учурда өлкөдө 1868 ата-энеси жок бала бар. Акылбек Жапаров быйылкы жылдан баштап 270 миллион сом банктарга жайгаштырларын маалымдаган.
Кыргызстандын ички иштер министрлиги Казакстандын суу ташкынынан жабыркаган полиция кызматкерлери үчүн гуманитардык жардам жөнөткөнүн билдирди. 50 тонналык жүктүн ичинде биринчи муктаждыктагы буюмдар, дары-дармек, желим өтүктөр, дизелдик жана электр генераторлор, үйлөмө кайыктар, чатыр, матрас, тамагаш жана жууркан төшөк бар. Демилге кризис учурунда эки өлкөнүн ортосундагы тилектештик колдоонун бир бөлүгү болуп саналат. Казакстандагы суу ташкынын кесепети оор болду. Мындай учурда бири-бирибизге колдоо көрсөтүү маанилүү. Бул көрсөтүлгөн гуманитардык жардам жеңилдик алып келип, жабыркаган аймактарды калыбына келтирүүгө көмөк болот деп үмүттөнөбүз деп айтылат маалыматта. Кыргызстан коңшу мамлекетте селден жабыркагандарга гуманитардык жардамдын биринчи партиясын 6 апрелде жөнөткөн. Анда 15 фура 300 тонна жүк жеткирген. Эске салсак, суу Казакстандын 7 облусун каптап, миңдеген жарандар үйүн таштап башка жака көчүрүлүүдө.